İlim, техника жана ойлоп табуучулар олимпиадасы жыл сайын салтка айланып өткөрүлүп келет. Негизги максаты балдардын ойлоп табуу жөндөмдүүлүгүн арттырып, илимий техникаларга кызыгуусун күчөтүү болуп саналат. Ошол илим, техника окуучулардын өздөрүн ойлоп тапкан техникалар боюнча, анан бул жаңыча поезддердин түрлөрүн ойлоп табуу боюнча каралып атат. Андан тышкары дагы апрелде өтүүчү 21-нчи кылымдын ошол эмелер боюнча дагы каралып атат, номинация каралып атат да. Бул эми бизден областтан пока ошол республикага жолдомо берилет, анан диплом, грамоталар берилет областтык билим берүү улуттук билим берүү борбору тарабынан. Сапаров Кадамжай районунун Дыйкан орто мектебинин 9-чу классынын окуучусу. Ал конкурска өзгөчө даярдык менен келген. Тапшырмага ылайык тар жолдон кууш жолго, кууш жолдон тар жолго ылайыкташтырылып поезд жасаган. Поездди жасоо үчүн 2 жума убакыт кеткендигин айтат. Поездди ушул тапшырмага карата жасадым. Тапшырма келген болчу, кеңк аллеядан тарк аллеяга өтүш үчүн. Бул негизи темир жол Кыргызстанда өтө керектүү. Бул темир жол менен адамдар көмүрлөрдү жана башка иштерди жүргүзүшөт. Эгерде ушул тарк аллея жана кеңк аллея Кыргызстанга керек, ошону ишке ашырып база жасап келдим. Олимпиаданын жеңүүчүлөрү республикалык олимпиадага барышат. Быйылкы жылы жакшы даярданышып келиптир балдар. Кудай буйруса эң жакшы мыкты деген балдарыбыз республикалык алтын түйүн улуттук академиясы уюштурган олимпиадага барышат. Эртең 8-нчи февралдан 12-нчи февралга чейин болот. Ушуга эң мыкты деген макеттерди, жакшы долбоорлорду тандап алынат азыр жюрилер тарабынан. Азыр балдар өтө жакшы даярданып келиптир. Катышуучулар арасында эң жакшы деп табылган макет республикалык алтын түйүн академиясы уюштурган олимпиадага жолдомо алат. Мындан сырткары 21-нчи кылымдын жаш ойлоп табуучулар арасында өтүлө турган короо сынакка да катыша алышат. Мадина Эсенова, Куштар Абдыкаар уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.